Анан сонун апа агайдын «Айылым» деген, «Айылыма» деген бир сонун ыры бар го, аябай бир. Билбейм. Жакшы, мен окуп берем сизге аны. Окуп бер го. «Айылыма» деген. Кир төккөн айылыма чанда келем, киндиктеш агайынды чанда көрөм. Адашып мен силердин араңардан алыста жашап калсам, кантмек элем? Кээде боз ат минип келем, кээде ыйлап, кээде күлүп жыргап келем. Кээде жөө, кээде шекчен, кээ мезгилде бозоруп, боорум менен жылып келем. Келатып сураганым, тилегеним: кешиги кемибестен жүрөбү элим? Аман соо жүрүшсө экен баары эсен, чырпыгы чыгымдалбай ирегенин, иттери карс карс үрүп чыгышса экен, балдары оюн күлкү курушса экен, чалдары чайга тоюп, сакал жанып, айылыма айбат болуп турушса экен. Ууздардын кыркылбастан узун чачы, убайга малынбастан улан башы, айланып кагылышып турушса экен акпастан апалардын ачуу жашы. Ар кимдин аман болуп үй бүлөсү, аз ыйлап, арбыныраак күлгүлөчү. Доо кетсе элдигиңе, жердигиңе, Дооронбек, кыйналаарын билгилечи. Акыры араңарга кошулганча, агайын, аман эсен жүргүлөчү. Не деген керемет ылып, не деген керемет саптар, сонун! Ушундай адамдын өмүрлөшү болуп 47 жыл, албетте, айткан оңой, бирок мындай карасаң аздай. Бирок ошол бактыны миллиондогон кыздын арасынан сизге буйруган тагдыр, бул эң сонун тагдыр. Бир сиз катардагы адам менен жашаган жоксуз, сиз бир миңдин бири, миллиондун бири болгон чаан адам менен жашадыңыз да. Бактылуусуз. Рахмат. Бар болуңуз, кылым жашаңыз. Сиздердин өмүр канчалаган биздей жаштарга үлгү. Биз ошон үчүн сизди издеп келип, ошон үчүн сиз менен маектешкен куштар болуп келип отурабыз. Бар болуңуз. Рахмат, рахмат. Өзүңөр бактылуу болгула, узун өмүрлүү болгула, сүйгөнүңөр менен жашагыла, ал бакыт. Бар болуңуз, рахмат чоң. Силерге чоң рахмат. Мен өлгөнчө ушинтип сүйлөп турайын, анан өлгөндөн кийин калат да бир тагдыр. Кандай кишилер калган тигине? Баары кетти го. Ооба да, бар болуңуз.